Ала уурусу же Вичилиго 3000 жылдан бери изилденип аягына чыкпай келет. Дал ушул ала уурусу менен өз жашоо жолумда каршылашып, кантип дарылдым, кантип ала уурусун кетирип алдым, ошол жөнүндө мен сиздерге айтып бермекчимин. Интернеттен кээде көрүп калам. Ошо ала уурусун кантип дарыласа болот деген суроолорду бергенде алдында жалаң компаниянын дарыларын ар ким өзүнүн кызыкчылыгын сунуштап келет. Эмнеге дегенде акча табуу деген бар. Аларды дагы түшүнүш керек. Бирок достор, бүгүн мен кыскача эле кантип мен дарыландым ошол жөнүндө айтып берем. Эгерде сизге туура келсе, сиз да ошондой дарыланыңыз. Эгер де туура келбейт же мен аны кылбайм десеңиз, сөзсүз кылбаңыз. Бул сиздин тандооңуз. Ала уурусу дагы мындай деп айтылат. Бул сиздин ден соолугуңуз, сиздин ички дүйнөңүз сизге бирдей экен айткысы келип атканын. Ар кимдин дарысы ар кандай деп айтылат. Мен ошого кошулам. Анда эмесе мен кантип дарыландым ошол жөнүндө мен сиздерге айтып кетейин. Биринчи эле ала уурусу башталдыбы же ала уурусу экенин билдиңизби? Кадимки эле аптекадагы 10-20 сомдук йод кулак чукугуч менен күндө ошол актактардын үстүнө өтө күйгүзбөй мындай акырындан сүртүп коебуз. Жана аны мен канча жыл колдондум? 1 жылдан ашык колдондум. Жаңы чыгып келеаткан витилиголор сразу эле кайра эле ошол бир айдын ичинде эле кайра жабылып өзүмдүн терим кайтып келген. Менин сол жагыман баштаган моо жеримде моо жакка чейин актактар пайда болгон. Бетимде моо жеримде моундайынан ап-аппак так бар болчу. Моундайынан кеткен иши кылса колум мойнумда бар болчу. Эми дагы эмне кылдым? Йод сүрттүм. Анан сөзсүз эгерде чыдамдуу болсоңуз кадимки эле базарда сатылган сейдананын орусчасы черный тимин деп коет. Азыр бизде көп орусча сүйлөгөнгө байланыштуу сейдана дегенде эмне сейдана деген суроолор көп болду. Базарда эле сатылат, мындай мурчтарды саткан жерден алабыз. Таза бал, тоонун балы болсо жакшы болот. Күндө эртең менен ачкарын бир кашык сейданага кичине балды аралаштырып туруп эртең менен ачкарын чайнайбыз, жакшылап чайнайбыз. Бул чынын айтсам кыйын, сабыр талап кылат, чыдамдуулук дегендей. Чайнап туруп анан кийин баарын жутабыз. Жутуп 40 мүнөткө чейин сууда ичпейбиз, тамакта жебейбиз. Ошол ачкарын күтөбүз, анан 40 мүнөттөн кийин тамактансак болот. Үчүнчүдөн синтетика кийимдерди кийбейбиз. Витилиго чыкканда ала уурусунда ХБ деп коет ошондой кийимдерди, таза кийимдерди кийгенге аракет кылабыз. Мүмкүн болгонсо бенин сүтүн ичебиз. Бенин сүтү ишти тазалайт, билесиздер, аябай дарылыгы аябай чоң. Мен тоого барып бенин сүтүн дагы ичтим 10 күн. Витилигодо мындай нерсе дагы айтылып келет. Адамдын ичинде майда курттар көбөйүп кеткенде ошо курттар денени жеп баштайт деген нерсе дагы айтылат. Эми ал канчалык чын, канчалык жалган аны билесиздер. Кыска сүйлөгөнгө аракет кылайын. Колдон келсе биздин ата бабалардын салтын кайталап эле булактар, булак жана ысык ата тоодон чыккан булактар, сыйына турган булактар баарына жууну бериңиздер. Менин бир мектептеги таанышым мектепке келгенде эле витилигосу бар эле, аны билчү эмеспиз. Ала болчу, ала тактары көрүнчү, бирок эч ким эчтеке билчү эмеспиз. Мен да билчү эмесмин ала уурусу бар экенин. Мен аны 30 жылдан кийин көрдүм. Витилигосу жок, ала уурусу жок. Ал эле дейт, ушу бирөө ала уурусу менен ооруп бир булакка барып жуунуп келем,
Bundo menin aydoochum bol degенге макул деп барып, ал көрүп, менде дагы бар деп жуунуп, ошо булактардан жакшы болуп кеткенин айтты. Андай жолу да бар. Мен да булактарга бардым, чынында алайдан, өзгөндөн, каяктан кандай булак тапсам, билсем дегендей барып жуунуп көрдүм. Анан достор сөз эгерде ичимдик иче турган болсоңуз, же сигарет, чылым чегип аткан болсоңуз, буларды тыштап туруңуз. Чыдаңыз, эмнеге дегенде бул ден соолуктагы витаминдерди өлтүрөт, билесиздер. Анан эң негизги дагы дарылардын бири туруктуу жакшы психология, таза аба, таза кандай десем, таза аба, суулар, токойлор дегендей ушул жаратылыш менен дагы жакшы байланышта болуш керек. Стресстен алыс болуп, мындай бүт нерсени тыштап туруп, жанагы күнүмдүк ызычуунун баарын ошол убакта тыштап туруп, ден соолукту ойлошубуз керек. Эмнеге дегенде ал оорусу көп психологиялык жактан жабыркап, стресске кирип, көп нерв болуп, көп тарынчак адамдарга дагы көбүрөөк чыгат экен. Ошол достор, мен дагы кийинки видеомдо кантип Сейдана менен балды чайнагамын видеого тарткамын, кантип йодду койгомун, ал да бар. Ошол видеону да жүктөп коем. Дагы бир нерсени айтып кетейин, ала оорусу бул оору деп эсептелбейт экен. Ошол достор, өзүңүздөргө жакшы караңыздар. Суроолор болсо да, кандай бир ойлор келсе, комментарийге жазыңыздар, мен сиздерге жооп берем.